Лабораториялык тастыкталган учурлар менен байланышта болбогон адамдар үчүн бир ПЧР изилдөөсүнүн жыйынтыгы гана жетиштүүбү? Анткени Ысык Көл облусуна тесттин жыйынтыгын тест тапшырбастан Ысык Көл облусуна кирүүгө тыюу салынды. Ошондой эле көптөгөн ишканалар ачылып, өзүнүн кызматкерлерин тестирлөөдөн өтүүгө милдеттүү түрдө киргизди. Жана ошондой эле калк арасында акы төлөнүүчү массалык түрдө изилдөө жүргүзүү боюнча иштер алып барылуудабы? Бүгүнкү күндө ошол Ысык Көл областындагы жанакына чектөөлөрдү киргизип койгондугу тууралуу бул маселе дагы каралып чыгып, ушуну кайра бир кайрылып бул маселени карагыла. Анткени бул жерде жалпы киргизилген алгоритмдерге мындай кандайдыр бир туура келбей атат да. Бул маселе ал жерден Ысык Көл областынын штабында дагы маселе кармалат, каралып чыгат бүгүнкү күнү. Анан жанакында тестирлөө маселеси боюнча бул биз калк арасындагы жанакындай ар кыл катмарлар бар, ошолордун арасында эң биринчи тобокелчиликте турган катмарларды белгилеп, ошолордун арасында жанакындай лабораториялык изилдөөлөрдү көбөйткөнгө аракет көрүлөт. Анткени деген ошол жерде дагы жанакындай белгилер, оорунун белгилери жок, симптомдору жок жүргөн адамдар болуп калышы ыктымал. Биз ошолорду дагы бүгүнкү күнү ушул чара көрүп, ошолорго деген мындай аракет көрүп аткан учурубуз, жаңы ыкмаларды колдонгонго аракет кылабыз. Ошо менен жанакы эпидемиологиялык биздин абалды турукташтырып, ошонун бир параметрлерин тактап чыкканга алдыда чоң чоң пландарыбыз бар. Мындан тышкары жанакындай акы төлөп тестирлөө боюнча бүгүнкү күнү андай деле жеке менчик лабораториялар бар, алардын деле ошо мүмкүнчүлүктөрү бүгүн чектөөлүү болуп туруп атат. Жалпысынан деген бүгүн бир эле ушу лабораторияны деген мамлекеттик лабораторияга кошуп бирибизге жардам берели деген эле тарзда иш алып барып атабыз. Ошол эле учурда жанакындай биздин республикага келе турган биз сатып алып аткан тест системалардагы санын көбөйтүп атабыз, запастарын көбөйтүп алып толук жанакындай тастыктоону кеңирлеткенге мындай аракет көрөбүз.